gmail.com. Саламатсыздар ба? Бір ай мұрда мен Дилбар Алимова және Политклиника медиасының командасы Нариман Түлеев Бішкек шарының мері болып тұрған кезде Бішкектің майлы сүтті жерлерінен мұйзамсыз жер бөліштіргендігі бойынша илікті өзі жариялағанбыз. Ал жерде мер Түлеев өзінің қол алдында іштегендерге және өнектөштеріне жардамға мұқтаж деген шылтауменен мыйзамсыз жерлерді бөліштіріп бергендігін жана 2 жылдан кейін ал жерлер өзінің жақын адамдарының қолына өтіп кеткендігін дәлелдеп бергенбіз. Бекер жер тілкесін алғандардың бірі Эрнст Жапаров, Нариман Түлеевтің Ақжол қауіпсіздендіру компаниясының директорлар кеңесінің мүшесі жана Қанат Дүйшенов Нариман Түлеевтің Доскредо банкінің акцияларының 6.73% несі екенін айтып бергенбіз. Біздің бұл іліктөө жар көргеннен кейін Бішкек шаарының Октябрь райондық прокуратурасы бұл фактыны бірдіктүү кылмыштар реестрине каттап, кызмат абалынан кыянаттық менен пайдалануу деген берене боюнча сотко чейинки тергөө иштерин баштады. Нариман Түлеев болсо бул боюнча массалык маалымат каражаттарына комментарий берип, анын токтомдогу колу эч кандай мааниге эмес экенин, жер бөлүштүрүүдө атайын комиссия чечим кабыл алаарын айткан болчу. Албетте биз буга кошулбайбыз. Биз азыр ушул жер тилкелерди бөлүштүрүп берген комиссиянын курамын жана жардамга муктаж адамдар катары бекер жер тилкелерин алган 75 адамдын тизмесин көрүп, жумшак айтканда аябай таң калдык десек болот. Бул ар бир жер тилкеси орточо баа менен алганда 100 000 доллар турат экен. Бул адамдар кимдер болду экен деп кызыгып аткан болсоңуз, анда тизмеге көз жүгүртөлү. Жер бөлүштүрүүчү комиссиянын мүчөлөрүнүн бири Сергей Шин, ал эми бекер жер тилкелерин алган тизменин ичинен анын атасы Роман Шинди жолуктурууга болот. Шиндердин үйбүлөсү Кыргызстанда эң бай үйбүлөлөрдүн катарын толуктары эч кимге деле жашыруун сыр эмес. Мына ушул бай адамдар жардамга муктаж адам катары бекер жер тилкесин алып отурат. Андан ары тизмени карай турган болсок, жер бөлүштүрүүчү комиссиянын мүчөсү катары Акназарова Роза Курчубекованын фамилиясын жолуктурууга болот. Мына ушул Роза Курчубекована өзүнүн колу менен өзүнө бекер жер тилкесин берип жатканы абдан кызыгууну жаратты. Жер алгандардын катарында Кыргыз Орус Славян университетинин ректору Нифадев Владимир Ивановичти жана ушул эле университеттин эл мамилелер факультетинин деканы Усман Салават Фархатовичти жолуктурууга болот. Кыргызстандын башка профессор окумуштуулары жер тилкесине жетпей жүргөн учурда бул инсандар кандайча жер алып калды деген суроо туулбай койбойт. Биздин оюбузга бул учурда дароо эле мурунку президент Курманбек Бакиевдин уулу Максим Бакиев Кыргыз Орус Славян университетинин бүткөндүгү келди. Балким ошол Максим Бакиевтин кудурети менен ушул бир жер тилкесин бекер албады экен деген суроо жаралды. Бекер жер тилкесине муктаж болгондордун катарында Жогорку Кеңештин азыркы чакырылышына Кыргызстан фракциясынан депутат ал кездеги бажы инспекциясынын төрагасы Айдаров Салайдин Абдираевичти да жолуктурууга болот. Ошондой эле бул тизмеден ошол учурда Жогорку Кеңештин Ак жол фракциясынан депутат Орзубек Назаровду дагы кезиктирүүгө болот. Албетте бул тизмени биз дагы тыкыр иликтеп, ал адамдардын жер бөлүштүрүүчү комиссия менен же болбосо ошол кездеги шаар жетекчилиги менен же саясий топтор менен кандай байланышы бар экендигин дагы тыкыр иликтеп казып көрмөкчүбүз. Бирок биз азыр санап кеткен ушул фактылар эле мурунку мэр Нариман Түлеев баштаган жер бөлүштүрүүчү комиссиянын мүчөлөрү мыйзамсыз иштегенин далилдеп берип турат. Бул фактыларды коррупция менен күрөшкөн тиешелүү органдар жана Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков көңүлүнө алып, ушул мыйзамсыз берилген жерлерди мамлекеттин эсебине кайтарат деген үмүттөбүз. Сиздер менен мен Дилбар Алимова жана Политклиника медиасынын командасы болдук.